Акын Сайрабүбү Касымованын ыр саптарынан аянбы деп коркуп жатам. Не болду, билбей турам. Жакшы эле жашаар элек, телегей тегиз эле, өкчөгөн чүкөлөр да арбак алжы түшүп, маанайлар сегиз эле. Кудурет ай, не болду анан? Кечээ эле алчактаган үн алгыдан, сыналгыдан кудайдай сүйлөп жаткан тигил да маанай эмес. Өмүрү кылычында жанарга таппай турат. Мөңгүлөр миң кылымдык эриген чөлгө айланып, суу таппай ууртам дагы шымдык оңгор. Кечээ эле орошон максаттарга ишеним зор эмес беле? Акылмандар, билармандар кайда деги? Аралап келем элди, кыйналгандар тозокко түшкөн өңдүү арга таппай кимдидир ашатууда бир жаш бала. Тыңшап калдым. Балким, бизди чыгарат бул азаптан. Чыгаруу кайдан болот бул азаптан? Урпакка не калтырды ата жотон? Бабалар таштап кеткен мурастарды аруу кармап, өткөрүп бере алдыбы? Кана маган? Акча десе улунуп жулундалар, эртеңки күнүн бир ойлобостон жорусу болду шумкар. Анан не болду анан? Курусун, не болгону жаман, жаман. Кургакчылык миң жылдык мөңгүлөрдү алтынга алмаштырып, каршы чыккан жигиттерин өлтүрүп тынчты. Анан мына эми акылсыз сулууларга наалат айтып, жүрөгүм жараланып, ыйлап жатам дейт ал бала карап маган. Атага наалат айткан эч урпак көрбөгөнмүн. Не болуп турам бүгүн? Капталдан дагы бири качырып сала берди: «Урпактар, кечирбейбиз, өсүмчүл болгон эмес бабаларым». А силер көрө албастан мурдуңдан алысты бир чучугу душман болгондо, бирөөсү мактап жактап жериңди, дилиңди да, жашоосу мөңгүлөрдү талкалап басып турду. Мына эми анан болгон бүт азаптарын урпактар тартуудабыз. Ким кечирет силерди анан? Акыныңар мактанып ырга кошкон тоолордон мөңгү деген башаты жок дайраңар нарындагы соолуп. Анан суу бер мага, суу, суу, жарым тамчы, кереги жок алтыныңдын, алтынга көмөм сени. Талкалап табиятты, бул азапты урпакка сенин гана муунуң берген. Кумтөрдүн мөңгүлөрү, кана, кана, суу бер мага, жарым тамчы, мага суу бер, тамчы, тамчы. Кекетип мыштым кезейт дагы бири. Кыңкыстаган, кыйналган, азап чеккен элди мен карап турдум. Айла таппай, амал таппай берүүгө жардамымды. Алаң кыча капталдан найза менен да бирөө сайып калды. Бакырып, качып жөнөп атып турдум. Түшүм экен. Өх, бир жаным калсачы деп, түшүм деп кубансам да, түпөйүл бир сарсанаа жеп келет жан дүйнөмдү.